muzon.com. Ал кезде бизге ким берет аттең, ал күндөр бир белек. Кыялы жомок миң дүркүн, классташтар элек бир бөлөк. Кат жазып сүйөм, сүйбө деп, кандай кооз кызык дүйнө деп. Деңиз, океан, материк, дептерден дедим чиймелеп. 11 жыл бою парталаш, оюндан эч бир чарчабас. Классташтар кетпей эч жака, болсокчу аттең таркабас. Көнүп калем сыясы, кол булгап билим уясы. Жайдары классташтарымдын жайылып алыс кулачы, жайылып алыс кулачы. Андагы биздин тилектер алтынга бергис мүнөттөр. Эски да болсо альбомдо эң кымбат биздин сүрөттөр. Достукка бекем тилектер, махабат ыйык түнөктөр. Ашыгым сүйөм деп жазган анкетадагы жүрөктөр. 11 жыл бою. Санжара тойканасында 1981-жылы бүткөн 10-Б, Өзгөчө орто мектептин 10-Б класс бүткөн кыздар, балдардын 40 жылдык жолугушуу кечеси болуп турат. Ушуга азыр биз шаарлыкта турган балдар, айылдан келген балдар, кыздарды, жезделерди тосуп ала турган азем болуп атат. Ошону азыр биз, кудай кааласа, мына жакындап калышты, келип калышты деп азыр чалып атышат телефон. Кудай кааласа, уже биз даярбыз, жигиттер, даярбыз. Парталаш, оюндан эч бир чарчабас. Классташтар кетпей эч жака, болсокчу аттең таркабас. Жакшы, жакшы. Кандай келдиңер? Кандай келдиңер? О, жезделер. Классташтар кетпей эч жака, болсокчу аттең таркабас. Көнүп калем сыясы, кол булгап билим уясы. Жайдары классташтарымдын жайылып алыс кулачы, жайылып алыс кулачы. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله الصمد، لم يلد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله الصمد، لم يلد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله الصمد، لم يلد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك عزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Амин. Ушу баардыгыбыз биздин өтүп кеткен классташтарыбыз талант соогуна, Канаттын соогуна, Аламгул Сейиткан соогуна, Гүлмиран соогуна, Мыктарыбыз Зайнегүл соогуна жана бизди окуткан агайыбыз Ибраим уулу Анарбек агайдын соогуна жана мүддөт канаттардын соогуна баштадык. Кудай жаткан жерин жайкылып, жараткан Алла бейишин берсин. Амин. Салават. Ачык деп жарыялайбыз. Анан жалпы ден соолукта бололу. Мына бүгүнкү күн, жолугушкан күн жакшы болсун. Мындан ары дагы тез тез жолугуштуралы. Азыр мына группа ачып алдык, эң жакшы болду. Мына баягы 10-ду бүткөндө эле экенбиз баарыбыз бири бирибизди карасак. Баарыбыз көп жапжаш эле. Жапжаш болуп, сулуу болуп турабыз. Дайым сулуу болуп жүрө берели. Анан ден соолукта бололу. Ушу небере чөбөрөлөрдүн чайын ичип, баарыбыз чогуу тойго топурап барып, топурап келип, бири бирибизге катташып жүрө берели. Эл аман болсун, эл ичинде биз аман бололу. Кана, кеттик. 100 граммдан алып коймой. Баарыбыз бирден алып баштайлы. Баягы жаш кездеги окшоп атын алып коюшту, аттан элчи өзүңөр билип эле алып койгула. Анан калганын байым айткандай. Дегенде биз туруп барсак, плохо будет. Бүгүнкү кырк майрамыңар менен куттуу болсун. Жакшы күндөрдө, жакшы эмелерде жолугуп жүрө берели. Жакшылык болсунчу, ошол үчүн. Айтканың келсин. Мен өз тосту баштасам. Жакшылык болсун, классташтар ушинтип эле колубуздан келсе, жок дегенде жылга болбосо да 2 жылда бир жолугушуп турсак, аябай сонун. Анан жакшылыгыңарга чакырышалы. Мына бирибиз бирибизди билип калдык, WhatsAppта бар. Эми мурун катташа эмете албай, бирибизди бирибиз уга албай жүргөнбүз, эми угушуп, эгер эме болуп калса, келип туралы. Чакыргыла. Дос тойлоруңарга, кыз бергенге, уул үйлөгөн тойлоруңарга чакыргыла. Мен болсо үйлөп бүтүп койгом, анан башкалар бар да. Чакыргыла, пожалуйста, келебиз эми Кудай. О, Кудай жакшылыгын берсин. Мейли анда, классташтар, баарыңарга ден соолук. Анан жакшы. Мелис. Жана ич койдум, аябай болду. Ошондо ойго келебиң. Жок, эме көрө албай, көрө ала турган көздөр. Жок, аяшы поддержка кылат азыр. Аяшын кошуп ичип коет. Аяшын. Экөөбүз. Электрге чыгып кетпесең ушула. Аласкар, сага чейин бияк менен таанышып турмун да. А, болду, болду, болду. Көлгө барганбыз анда эме. Анда барган ошо көргөнбүз белечи, кана көлгө барганбыз. Көргөн, көргөн, көргөн. Көлдөгүлөр көрсөтпөйт. Көргөн жердесиң. Жаш көчөт элек тигилген, уядан учту бириндей. Убакыт өттү билинбей. Күзгү мектебиңе келдим, кайдасыңар, кайдасыңар, сагындым мен силерди, уялаштар. 10 Б класстын балдары өзүчө чогуу кыздарыбыз менен, жезделер менен отуруп, чогулуп отурабыз. Кудай кааласа, мына площадька барып, сөзгө түшүп, ата бабалардан окутуп, өтүп кеткен балдарга куран окутуп, өтүп кеткен агайларга куран окутуп, мына бүгүн Санжардан кафеде отурабыз. Отуруп, жакшынакай отуруп турган мезгилде биздин ошо Өзгөрүш орто мектеби 1981 жылы бүткөн 10 В класс деген бейбаш балдар бар эле. Ошо балдар азыр заматка жетип, Кыргызстандын бир жагын чойгон жигиттер, аяштарыбыз андан бетер ушу биздин досторду урматтаган кыздарыбыз 40 кыл боз үйлер тигип, шырдактар тигип, кыздар узаткан, мына Райхандайга окшогон кыздарыбыз бар. Мына ошол 10 В класстын уул кыздары, аяштары 10 Б класстын бүгүнкү 40 жылды учулуп атканын угуп, жетине албай, жакшынакай болуп моундай подаркасын көтөрүп келип, бизге бир жакшынакай болуп кубанычка кубаныч кошуп, шаңыбызга шаң кошуп, столубузду андан бетер толтуруп, бизди аябай жөлөп турган мезгили. Ошон үчүн катуу Жаңыл аяшым, Райхан, Саламат, төртөөңөргө чоң рахмат. Атайын бүгүн да силер дагы ушу Токтогул жергесине чыкканын Капчыгайынан өзүңөр дагы өзүңөр 40 жылдыгын өткөрүп, классташтар жакшынакай жолугуп келатсыңар. Аман эсен келип алсаңар. Силерге чоң ыраазыбыз. Ушу бизди урматтап, сыйлап келип куттуктап аткандар. Анда эмес, ошо эки сөздү ошол 10 В класстын балдар кыздарына берели. Мына катуу өзүң сүйлөп. Классташтар, 40 жылдык болуп өткөн 40 жылдыгыбыз куттуктайбыз баарыңарды. Баарыңарды көргөнгө абдан кубанычтамын. Анан биз кечээ тышканда отуруп, Кубатка кайра кайра жөнөтүп аткан даярданабыз биз. Ат минип алып барып калабыз биякта бул тойдон тиги тойго деп. Эмне дейбиз эми? Баарыңарга ден соолук каалайм, өмүрүңүздөр узун болсун. Мына эми 40 жылдан бери көрүшпөгөн Гүлженени тааныбай калчумун да. Зайна бүбү кечирип коеюн. Даже артында унутуп калдым. Эми бул 40 жыл деген чоң экен эми. Өзү бир поколение 25 жыл болуп алган. 25 жылда бала чоңоюп, 25 жашка чыкканда уже эр жигит болуп калат. Бизге 25ибиз 40 жыл болуп кетип, чоң киши болуп калды. Эми анча мынча баягы эме тааныбай эметип койсом, кечирип койгула. Отурумчуздар жакшы өтсүн, ден соолук болгула. Анан тышкандагы биздин В класстар баары саламатчы силерге. Саламат болсун. Саламат болсун. Ошо отурушуңуздар жакшы болсун. Кел, Сашка. Кыздар, балдар, ушул бүгүнкү байрам менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ден соолук каалайм баардыгыңарга. Жакшы дүйнөдө эң жакшы нерселерди каалайм да. Майрамыңар жакшы болсун, жакшы отургула, жакшы тилектерди айтышып кетиңиздер. Ошол мына жезделерге да рахмат. Сиздер дагы жакшы отуруп, бул классташ балдарды, кыздарды поддержка кылып, ал ишкиле деп. Ошол жакшынакай аман тилектер бар. Бүгүн баарыбыз көптөн бери күтүп, сүйүнүп аткан күн бүгүн келиптир. Кудай Таалам бүгүн буйруп, ушул күндү кут кылсын, Кудай Таала. Баарыбыз аман бололу. Бала чака, небере чөбөрөлөр аман болсун. Алар да ушу бизди тартып 40 жылдык, 50 жылдыктарды өткөрсүн, а? Аман бололу, ден соолук болсун. Ура, 10-Б класс! Урматтуу классташтар, мына бүгүн жакшы күн болуп турат. Ушу бүгүнкү майрамыбыз кут болсун. Ушу бүгүн баарыбыз чогулуп отурабыз, жакшы майрамдап, жакшы каалоо тилектерди айтышып, жакшы маанайда кайталы. Ошо баарыңарга рахмат, алыстан келгендерге. Ушу жакшы өткөрөлү бүгүнкү күндү. Кымбаттуу классташтар, бүгүнкү майрамыңар менен! 40 жылдык, 40 жылдык деген аябай сонун экен. Мынакей, түнү менен, кече, эртең менен оолуккан, мына ушул чейин токтоно албай силерге келип такалдык. Анан кийин эмне демекмин, силерге ден соолук. Эң биринчиден, ден соолук болсо, баардыгы болот, а үй бүлөлүк бакыт, ар дайым жүзүңөрдөн күлкү кетпей, ушу жакшылыктарда, 40 жылдык, 45 жылдык, 50 жылдыктарда жолугуп, чогуу чаран жүрө берели анча мынча. Эми ушинтип эметип калсак, эми бири бирибизди баягы бир класста эле, баягы чогуу жүрүп, бир эле класс болгонбуз, баягы Б класс, В класс деп эле кээде эле тиги эме кубат бөлүнүп кетет. Бул өзү неме, сал мындай чырыраак да, мындай бөлүнүп турат. Канакей, неме, биздин Кеки келбей койду. Жок, биздин Ж класстар мынандай отурушту. Бияктын Ж класстары деле үч экен, төртөө, беш экөө бөлүнө албайсыңарбы өзүңөрчө? Биздики бөлүнүп алып, аябай бухать этишти. Ушу ден соолук, үй бүлөлүк бакыт. Анан көрүшпөгөн кыздар, мына Индираны мен 40 жылдан бери биринчи жолу көрүп атам. Райканды деле бир 20-30 жылдан бери көрө элекмин, Райкан. Ал бул Нурилла кудагыйым, курдашым, баардыгыңарды көрүп жүрөм. Мына Жүрсүнкан, Гуля, эми баардыгыңарга үй бүлөлүк бакыт. Эми ушундай эле бала чакаңар менен, өзүңөр менен очор бачар ордолуу шаар болуп, бак дөөлөттүү, бай байбиче, ак сакалдуу, сары тиштүү абышкалардан болуп жүрө бергиле. Дөөлөттүү карылык баардыгыңарга. Урматтуу классташтар, мына жолуксак кандай жакшы дегендей, бүгүн ушу жакшы жолугушуп отурабыз, 40 жылдык баарекени белгилеп. Бүгүнкү күнүбүз эң жакшы, эсте каларлык, өмүр бою эсибизде кала турган күндөрдөн болсун. Баарыңарга чың ден соолук, үй бүлөлүк бакыт, бала чакабыз, небере чөбөрөбүз аман болсун. 60ка таяп турабыз, бактылуу карылыкка жетели. Балдардын ысык чайын ичип, төрүндө төрдүн көркү болгон бир үйдүн аксакал, эмне деп койчу эле, байбичеси, чал кемпири бололу. Анан бүгүнкүдөй бактылуу көз ирмемдер бат бат кайталанып турсун. Мүмкүн болсо, 40 жылдык эмес, 45 жылдык, 50 жылдык, бир 5 жылда бирден жолугуп турсак деле, өмүр кыска экен. Мына көп жашоонун көп жылдарын артка калтырып койдук. Анан шартты түзүп, ушинтип бат бат жолугушканга аракет кылалы. Бактылуу көз ирмемдер бат бат кайталанып турсун. Баарыңарга ден соолук, аманчылык. Бөлдүк мугалимге келатат, бөлдүк мугалимге. Бул аябай эдет болуш керек го. Урматтуу классташтар, бүгүнкү биздин жолугушубуз 60ка таяп калып жүрсүн айтып атпайлыбы? Жок, баягы эле 17 жашыбыз. Биздин эч качан карыбагыла, карыбайбыз. 17 жашыбыз кут болсун. Анан эми баягы сөз дегендей, өткөндө ушу жолугабыз деп аябай бир күй болуп атканда көрүп, моуну сактап койдум эле. Анан меники деп ойлонуп жүрбөгүлө, аман. Рецензия жазып жүрбө деп. Ооба, эме, Маматкадыр Тилебаевдин мындай деген эмеси бар экен: куплет. Ал кезде таза болчу ыйманыбыз, от эле биздин жаштык жылдарыбыз. Ал кезде сезимдер да башкача эле, таза эле, сулуу эле кыздарыбыз. Биз анда тарбиябыз башкача болчу, кээде ток, кээде курсак ачка болчу. Сүйүүлөр смайликте, лайкта эмес, биз жазган актай барак катта болчу. О, анда биз башкача сүйөр элек, жалбырттап, жалын болуп күйөр элек. Ватсап жок, интернет жок, Инстаграм жок, кат жазып, жообун көпкө күтүп жүрөр элек дейт. Анан мына азыр баягы 17 жашыбыз, ылайым ушул 17 жашыбыз кут болсун. Өңүбүзгө бырыш түшсө да, жүрөгүбүзгө бырыш түшпөсүн. Ошол 17 жаштагыбыздай, ошол 1981-жылдын 25-майындагыдай жакшынакай, көңүлдүү отуралы баарыбыз. Баарыбызга жакшынакай маанай баарыбызга. Мен эми каалоо тилегимди ыр аркылуу эле билдирип коеюн. Ырдасаң шаңдуу чыксын үнүңөр, куттуу болсун ушул күнкү күнүңөр. Чын ден соолук, узун өмүр каалаймын. Сак саламат, аман эсен жүргүлө. Эй, ой, сак саламат, аман эсен жүргүлө. Майрамыңар майрам болсун. 10-Б класс 40 жылдык майрамыңар менен, аларды куттуктап келген 10-В класска дагы майрамың менен. Себеби мен дагы 10-Вмын. Баарыбызга ошон үчүн эме, баарыбызга ден соолук, жакшылык болсун. Ушундай мына 40 жыл, мындай айтып келгенде 40 жыл деп коет экенбиз. Мындай карап келгенде кээ бирөөнү билип, кээ бирөөнү билбей жатып билет экенбиз. Бирок канча күн өттү, көп күн өттү. 40 жылда канча суу акты, канча окуялар болду. Анан эми ушу 40 жылда кезигип аткан, ушул жерде чогуу отургандар бактылуу, ушу дагы бактылуу болуп эле, дагы жакшылыктар болсун. 50 жылдан кийин дагы кезигип, 60 жылдан кийин да кезигип, аман бололу, тойлордо кезигип, 40 жылда кезиккенде минттик элек, тигинттик элек деп, жакшы окуялар менен күбө болуп эле, аман бололу. Майрамыңар менен! Б класстагы 40 жылдыгы менен, В класстагы 40 жылдыгы менен. Мен да В класс болчумун, биз да В класс болчубуз. Анан В класстар Б класстарды куттуктап атат да. Анан кара сөз баягы айтылат. Анан баягы ар түрдүү болуш үчүн мен кечинде ушул кыргыздын эмне үчүн 40 жылдык деп атат да, кыргыздын бир 40 деген саны, ыйык саны жөнүндө бир ыр жазып койдум эле. Силерди куттуктап, Нуриланы куттуктап жазып койдум эле. Ошону баягы тантырап болсо да окуп берейин. Жаңы эле жазылды, окуй албашым мүмкүн. Ыйык сан жана 40 жылдык. Ыйык саны 40 бул кыргыз элинин. 40ы чыгат туулганда баланын. Секелектин чачын өрөт 40 өрүм, 40 уук дешет үйдүн жабдык жарагын. 40 деген бул ыйык саны кыргыздын. 40 аш берет каза болгон маркумга. 40 жигити баатырларды коштогон. Ата журтту коргоп турат шартылдап. Ала тоого көчүп келип эр Манас жыйнап алып 40 жоросун тандалган. Каныкейге барган кезде күйөөлөп жар болууга 40 нөөкөр кыз шайланган. 40 уруудан тараган эл экенбиз. 40 нур чачып турат кыргыз желеги. 40 чачулуу макалында кыргыздын аял затын сыйлайт кыргыз. Себеби жин деп калса, 40 эчкиси кармайт деп тамашалап коет бала чаканы. 90 түшсө келет анан 40 чилде, 40 таман деп атат кыргыз саканы. Так, жаш балага 40 кашык суу ырымдап киринткенин көп көргөнмүн энелер. 40 кыз деген уламыш бар айтылган, элибиздин тарыхы ошол дебеңер. Дал ушундай ыйык санды белгилеп, классташтар келди мына чогулуп. 40 жылдыкта жолуксак деп самаган, көңүлдөгү өрөкпүгөн ой улук. Жакшы максат менен келип кезигип, классташтар бала чагын эскерет. Ата канат 40 жылда, 40 жылдадан булгайып, күлгүн курак жаштык деми чектелет. 40 жылдыгың куттуу болсун, жубайым, карыбагын, улгайбагын ылайым. Аяштарга сени менен окуган чын дилимден куттук сунуп турамын. Кыйын кезде колдоп турган тирегим сен бар үчүн ыйык менин түнөгүм. Классташтар жарпың жазып олтурган 40 жылдыгың куттуу болсун, түгөйүм. 40 жыл тургуча өтүп кетти. Жүрөгүм болупту. Молодец. Баягы силердин 40 жылдык, биздики деле өтпөй калды. Манас айтып атпайбы, өтпөй калды биздики. Эми өткөрөбүзбү, өткөрбөйбүз, эми өткөрөбүз го, бирок өтпөй калды да. Акырындан өткөрүп атабыз. Эң негизгиси, ошол 40 жылдыкта бирибизди бирибиз көрүшүп алалы, ким кандай болуп калды экен, ичибиздеги оюбузду бөлүшүп алалы, пикирлерибизди айтышып алалы деп, баягы ушундай жакшы бир улуу ой менен келип, ушул жерде жолугушуп отурган 40 жылдыктын күнөөкөрлөрүн куттуктайм, балдар, баарыңарды. Мен силердин эмеңер менен жана жазган ыр баягы кыргыздын ыры болуп калат буюрса, анткени бизде элдик педагогика деген бар, ошол элдик педагогикада бир материал болуп калат да. Ошону жаратканга баягы силердин 40 жылдыгыңар шылтоо болуп калды. Анан кийин эң негизгиси, алдыга коюлган дасторкон бул силердин ырыскыңарга айлансын, бала чакаңардын ырыскысына айлансын, төгүлгөн, ушул төгүлгөн дасторкондой агыл төгүл дүнүйө болсун, ушундай ынтымак болсун, маңдайыңар дайым ушундай чачырап турсун. Анан тиги ким Ырайкан, Саламат, Катто, ким Таалайкан беле, Жаңыл, Аяш, баягы ушу көңүлүңөр түтпөй келип, куттуктап коелу, кубанычын бөлүшүп коелу, өзүбүздүкүн да бөлүшөлү деп келген силерге да рахмат, балдар. 40 жылдыгыңар менен. Бул Аман Кармышак жазуучудан кийин сөз эле таппагыла деген. Айтайын деген жок. Мейли. Аман бол. Ошого кошулам деп. Ошого кошулам ушул. Эмне деди, э? Силерге да кошулам, айта элегине да кошулам. Ырына да кошулуп калдым. Ырына да кошулам. Ошол айтайын. Ушул аман болгула. Баардыгыбыз дерттин үстүндө жүрөбүз. Дөт атам колдосун, Каракыр атам колдосун. Аман болгула, бар болгула. Мейли, ушу 20, 40 жылдык жолугушуңар менен. Майрамыңар майрам кылансın. Небере чеберелерди жетелеп, ошолорду өөп чыттап жүрө берели, а? Баардыгыбыз менен. Мейли, күнүңүз кайрылуу аман болгула. Бүгүнкү 40 жылдык майрамыңар менен куттуктайм. Мындай 40 жылдыктар дагы кайталанып турсун, мүмкүн болушунча бат баттан, ар бир 5 жылда кайталанса деле боло берет экен да, улам 45 жыл, 50 жылда жолуксак деле болот экен. Эми баягы бир күндүк убактыбызды билет экенбиз да. Кандай дейин, баарыңарга ден соолук, ишиңерге ийгилик, дайыма ушу ынтымакта болуп, жакшылыктардын үстүндө жүрөлү. Анан ушу кыска нуска, мен өзүмдүн башыман эле аябай сөз көп эле, баардыгыңарга ийгилик. Мен баарыңарды ушу бүгүнкү жолугушуу күнүңөр менен, күнүбүз менен, баарыбыздын жүзүбүздө ушундай кубаныч болуп турат. Ушундай кубанычтарыбыз көп болсун, жашообузда жакшы нерселер көбүрөөк болсун. Дайыма ушу бала чакабыздын, неберелердин жакшылыгында жүрө берели. Классташ балдар, жаныңарда дайыма жаркылдаган жарыңар болсун, аман болсун. Алтын кыздар, курбуларым, сырдаштарым, жаныңарда жолдошуңар дайым бар болсун. Ошол баарыңарга майрамыңар менен чын жүрөктөн. Бүгүнкү баардыгыңардын майрамыңар менен, ар дайым ушул ден соолукта болуп, келбей калды. Ден соолукта жүз көрүшүп жүрө берели. Ар дайым ошо ден соолук болсун баардыгыбызга. Чайнеки папайган бай байбиче, папайган чал кемпир болуп жүрө берели. Ар дайым ошо ден соолукта болуп эле жүз көрүшүп жүрө берели. Анан аяштар, силерге да рахмат. Ушинтип көңүлүбүздү алып келип койгондоруна, келбегендерге да рахмат. Саламат, силерге да рахмат. Ушинтип бизди эстеп келгениңерге силерге да чоң рахмат. Мындан ары жүз көрүшүп, жакшылыкта, тойлордо жүз көрүшүп жүрө берели, аман бололук, ар дайым жакшылыкта жолугушалы. Кымбаттуу классташтар, кош келипсиңер. Мынакей көрүшпөгөнүбүзгө канча жылдар болуп кетти. Баардыгыбыз тең үйлүү болдук, жайлуу болдук, баарыбыз чоңойдук дегендей, келин алдык, кыз бердик. Кудай ошону бизге кут кылсын. Баардыгыбыз бар бололу, кемибейли, жылдан жылга кемибей, түгөйүбүз түп болуп эле жакшынакай болуп жүрө берели. Бар болгула, келген кыздарга дагы, аяштарга дагы, мына тосуп аткан балдарыбызга дагы чоң рахмат. Дайыма бар бололу, жакшылыкта жүрөлү. Анан өзгөчө чычкандан келаткан В класстын чычкандын абасын алып келген биздин классташ балдар, кыздарыбызга ушунчалык чоң рахмат. Куш келипсиңер. Аяштар, 40 жылдык мааракеңер кут болсун. Баарыңыздарга ден соолук каалайм биринчиден, үй бүлөлүк ынтымак, бактылуулук каалайм сиздерге. Дайыма ушундай жакшылыктарда тойлордо жолугушуп жүрө берели. Анан бул жерде келген 10-Б класс менен 10-Б класс отурат, сиздерди да куттуктап кетем баарыңыздарды. Үй бүлөңүздөр менен аман болуңуздар, бар болуңуздар, бай болуңуздар. Дайыма жакшылыкта, тойлордо жолугушалы. Тоюбуз тойго улансын, дайыма жакшылык болсун, жаман көздөн, жаман сөздөн сактасын. Баарыбыз катарыбызда сүйлөп келатабыз. Мына бүгүн саат чыккан экен. Мына биздин достор дагы, В класстын балдары да келип калыптыр. Силердин дагы 40 жылдык майрамыңар менен. Жалпы аман бололу, ушундай күндөр көп болсун, жолугушуу күндөр тез тез эле кайталана берсин да. Аман бололу, бала чака менен, небере чебере менен, эл журт менен тынч бололу. Келгениңиздерге чоң рахмат. Эми сөздү бияка узатайын. Эми, урматтуу классташтар, 40 жылдык майрамы менен куттуктайм. Силерге чың ден соолук, узун өмүр, кажыбас кайрат. Анан баягы айтып атасың, Б класс, В класс деп бөлбөй эле, баардыгыңарды 40 жылдык майрамыңар менен куттуктайм. Күн болуп турат. Мен да өзүмдүн атыман, үй бүлөмдүн атынан, балдарымдын атынан дагы атам, алар да сүйүнүп, ушу куттугубузду айтып койгула деп айтты. Ушу баарыңарды куттуктайм. Ошого биздин кубанычка кубаныч кошкон мынау 10-Б класс деп айтышыбыз керек, анткени бул тарыхта калат да. Мына каттоо баштап Саламат, Райхан алтындар жаңы эле болуп келатканы биз да абдан кубанычтабыз. Биз дагы кубанычка да абдан кубанычка бөлөп, аябай толкундатып койдуңар. Мен чын күткөн эмесмин. Бул абдан ынтымактын белгиси, бул келечекте дагы ушундан ары ынтымагыбызды чыңайлы, бекемдейли дегендин белгиси. Мына 40 жылдыкты өткөрүштө эле чын моюнга алсак, өтө оор болду, анткени 30 бала бүтсөң, 30 тагдырыбыз бар экен, 30дай ар кандай ишибиз, жумушубуз бар экен. Анан ошого байланыштуу монтип азыркыда замандын жакшы жаңылыктары бар экен, мына WhatsApp, тияк бияк деген жакшы эмелер бар экен, инновациясы бар экен. Ошол бизге абдан жардам берди. Мына баарыбыз ушул жерде салымыбыз абдан чоң. Келе албаган балдарга дагы, келе албаган кыздарга дагы биз аларды туура түшүнөбүз. Алар деле жүрөгүндө барабыз деп аябай демөөр болушту, бирок шартка байланыштуу келе албай калышты. Алардын да ошол арабызда отурат деген эле үмүттөбүз. Кудай кааласа, дагы бир мезгилде алар да чогуу туруп калат. Анан эми бул жерден ушу Санжыра деген кафеде жакшынакай болуп, монтип уюштуруп, ушул жерде жакшынакай болуп отурабыз. Бүгүн жакшынакай болуп отуруп кетели, өткөн кеткенди сүйлөшөлү. Мына ар бириңерди карап, ар бириңердин мектепте окуган бүт ар бир кыялыңар, окуган мезгилиңер, чөптөгү, пахтадагы, ушул каерде болбой эле, ошолордун баары азыр мен отуруп алып дагы сиздер сүйлөп атсаңыздар, эсиме келип атат ар бириңердин ар кандай мезгилдер өткөн. Эми бүгүн ушу элибиз, жерибизде тынччылык болсун, аманчылык болсун. Ушу тынччылык болсо, ушундай 40 жылдыктар, юбилейлер өтөт экен, жакшылыктар болот экен. Анан эми өзгөчө мен могу ушул жезделерге да рахмат айтам. Үч жезде, анан дагы бир классташ жезде бар ортодо да. Ошо төртөөнү аябай рахмат. Ошо биздин кыздарды урматтап, сыйлап, ушу 40 жылдыгыңар болуп атыптыр деп, жакшынакай бөпөлөп алып келип, биздин арабызга кошуп атканыңыз сизге да абдан чоң рахматыбызды айтабыз. Ишиңиздер ийгиликтүү болсун, ден соолугуңар чың болсун, той тамашаңар болсо, жакшылыгыңар болсо, мына бизди чакыргыла. Биз ушу барып да бир жагыңарга, ушу бир столуңарда отуруп, жакшынакай болуп, жакшы кабыл айтканга акыбалыбыз жетет. Кыздарыбызга да рахмат. Ошо келе албаган, то есть келген, бирок жезделер келбей калды. Аларга да туура түшүнөбүз. Ошолор баатырлык кылды чынындачы. Өздөрү келбесе да, кыздары жөнөткөч, мына жерде үчөө отурат. Бизге рахмат эмес, бул классташтарына рахмат. Бизди өзүлөрү билип алып сүйлөп турат. Баары баары силер болбосоңор каяктан? Анан мына жерде турган жалпы биздин мынау өзүмдүн классташ балдарга да рахмат. Ушинтип колуңардан келгенче бири бирибизди колдоп, таяп, аяштарга рахмат.